Салам радиосында жаңылықтар. Саламатсыз бардақты қарман жана көрүчү эфирде жаңылықтар шығарылышады. Мен Жасмина Сайдеманды таныштырам. Кызылкайда 800 000 сомдон ашык турган телефон урдаган жаран кармалды. Бул тууралуу облустук милициядан билдиришти. Маалыматка караганда кармалган жаран Кызылкай шаарынын 42 жаштагы тургунун телефон сатуучу дүкөнүнөн баасы 826 000 сомдук телефондорду урдаган. Бул факты боюнча Жазык кодексинин урулук беренеси менен кылмыш иши козголуп, учурда тергөө иштери жүрүп жатат. Ош Баткен Разаков уна жолу толук ачылды. Бул тууралуу Транспорт жана коммуникациялар министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, аталган уна жолдун 43 чакырымындагы Чилиса көпүрөсүнүн калыбына келтирүү иштери жүрүп, каттам жанданды. Азыркы тапта калыбына келтирүү бекемдөө иштери уланууда. Ошондой эле буга чейин Ош Баткен Разаков уна жолунун 63 чакырымындагы убактылуу көпүрө да калыбына келтирилип, каттам жанданган. Эскерте кетсек, 30-июнда селдин кесепетинен аталган жолдогу эки көпүрө жабыркап, жол каттамы үзгүлтүккө учураган. Кызылкайда гүл өстүргөн күнөскана курулду. Кызылкай шаарында декоративдүү гүлдөрдү жана бадалдарды өстүрүү үчүн күнөскана курулду. Бул тууралуу облустук бийликтен кабарлашты. Маалыматка караганда, бул аракет жыл сайын шаарды көптөндүрүүгө каражатты үнөмдөйт жана сапаттуу көчөттөрдү алууга мүмкүнчүлүк түзөт. Күнөсканага облустук өнүктүрүү фондунан 3 миллион сом жумшалып, күнөскананын биринчи этабы өткөрүлдү. Алдыда жергиликтүү бюджеттин эсебинен жылытуу системасы жасалат. Баткенде активисттер менен бийлик өкүлдөрүнүн арасында семинар өттү. Бүгүн 2-й июлда Баткен облусундагы коомдук уюм жана активисттерге жергиликтүү бийлик менен алака түзүү жана чечимдерди кабыл алууда катышуу боюнча семинар өттү. Тренингдин максаты негизинен ушул жаңы механизмдерди колдонуу менен жергиликтүү маселелерди чечүүдө жергиликтүү бийлик менен жарандык коомдун өкүлдөрү жана жарандардын ортосундагы көпүрөлөрдү пайда кылуу жана кандай десем чогуу биргеликте эффективдүү механизмдерди колдонуп проблемаларды чечүү жолдорун кантип чыгуу болот. Биз негизинен күткөн жыйынтыктар бул ар бир ушул тренингке катышкан адамдар жер жеринде өз көйгөйлөрүн чечкенде ушул эки күндүн ичинде алынган билимдери маалыматтарын пайдаланат деген тилектебиз. Бүгүнкү семинар абдан пайдалуу болду. Себеби бүгүнкү семинарда жаңы билимдерге, жаңы көнүмдөргө ээ болдук. Бул алган билимдерибизди өз жамааттарыбызда, өзүбүздүн жергиликтүү топтордо практика жүзүндө ишке ашырууга жана андан ары жакшы көнүмдөр аркылуу практиканы колдонуп жакшы ийгиликтерге жетишебиз деген ишенчтемин. Иш чарада социалдык экономикалык программалар, жер жерде социалдык айыл өкмөт тарабынан кабыл алынган социалдык экономикалык программаларды алдыга жандандыруу боюнча маалымат берилди. Ошондой эле айыл өкмөттөрдүн деңгээлинде биргеликте мониторинг жана баалоо системасын түзүү маселеси да каралды. Күндүн маанилүү чыгарылыштары мына ушулар болду. Кийинки эфирден амандашканча саламатсыз болсун.